Кыргызга гана таандык кыргыздын 100 өзгөчөлүгүн сактап калды. Алар эмнелер? Биздин бөлөк улутка окшош жактарыбыз ансыз деле өнүгө берет, бирок калпак кыргыздыкы гана да. Кепканы баары кийет. Эгерде биз калпакты сактабасак, калпак жок болот же ордо. Гандбол, футбол, волейбол, баскетбол өнүгө берет, бирок ордону биз сактабасак, ордо эмнеден жок болуп кетет. Эмне үчүн 100 өзгөчөлүк? Быйыл автономия областынын 100 жылдыгы да ошого байланыштуу, шарттуу гана. Калганын сиздер кошумчалайсыздар. Биринчи, кыргыздар Борбордук Азияда эң байыркы. Экинчи, кыргыздар түрк цивилизациясынын сап башында турган. Үчүнчү, кыргыздар Улуу Кыргыз каганатын курган эди. Төртүнчү, кыргыздар дүйнөдөгү жандуу Манас эпосун жаткан. Бешинчи, кыргыздар алдыга небере, чөбөрө, кыбыра, 40 муун алдыга билет, 40 муун артка билген түрк дүйнөсүндө жалгыз эл. Кыргыздар ай күн календарын жараткан эл. Дүйнөгө кинодо кыргыз кереметин жараткан эл. Кыргыздар атактуу күлүктү же бүркүттү атактуу баатыр сыяктуу даңктаган эл. Кыргыздар тегин билбегенди тентиген кул дейт. Кыргыздар байыркы жашоодо ыр менен жаан жаадырып, ыр менен адамды дарылаган эл. Кыргыздарда кыргыз деген сөз түрк деген сөздөн 7 кылым илгери жаралган. Мухаммед Хайдар кыргыздарды Моголстандын тоо арстандары деген. Кыргыздын тарыхында түрмө, карылар үйү болгон эмес, эң чоң оор жаза элден чыгаруу болгон. Кыргыздарда гана төк макынды эч ким тие алган эмес. Кыргыздар кушка, жылкыга, адам баласына, жылкынын мойнуна, соорусуна, кулагына, маңдайына, көзүнө карап сын берип, жылкыга байланыштуу гана 800 сөз болгон. Кыргыздар мусулман доорунан 3400 жыл илгери жаралган эл. Кыргыздар ак кууну, бүркүттү, шумкарды, көгүчкөндү, кайыңды, арчаны ыйык туткан. Кыргыздар бир сутканы 34кө бөлүп айткан. Кыргыздар үрөн сепкенде эң алгачкы түшүм жетимге, андан ашканы жесирге, андан ашса мага деп айкөл болгон. Кыргыздар үчүн аманатты жеткизүү парз болгон. Кыргыздарда көчүүнүн эле жазылбаган эрежелери бар: көчтү бузбайт, көчтүн башын байбиче баштайт, көч турган жерди таза тутат, көч келе жатса жолдон тосуп ак ооз тийгизет, жүктү тең артат. Кыргыздар жаш өткөнүнө карабай эки адам достошсо, эмчектештирип, апасынын сүтүн эмип, антты бузбасын деп достошкон. Кыргыздар куш менен да, бүркүт менен, көгүчкөн менен шилекей алып достошкон. Кыргыздарда мал күтүүнүн эрежеси болгон. Кыргыздын аспобу комуздун 3000 жылга тете тарыхы бар. Кыргыздарда жылкынын да эрежеси болгон: уктап жаткан кулунду ойготпойт, желени кеспейт, күлүктү, жоргону тушабайт. Арыстанбек эле нота жок доордо 500 күүнү билген. 300үн Виноградов жазып калган, 200үн унутуп калган. Бул эмне деген генетикалык эс тутум? Саякбай 23 күн тынбай Манас айтып, бул дээрлик 7 миллион саат. Кыргыздарда 7000 метр бийиктик ашкан үч чоку бар. Кыргыздарга рахмат айтуунун эле 40 түрү бар. Кыргыздар адамдын жаш курагын эле 57ге бөлүп айтат. Улуу Кыргыз каганатында эле согуштун 63 ыкмасы, найзанын эле 31 түрү болгон. Кыргызда гана бар атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер деген. Кыргызда гана бар элиң менен бийиксиң, элиң жокто кейисиң дейт. Келдибек Манас айтканда улук түндүктү бир күн, кийиз жабдууларды бир күн, ала кийиз шырдакты бир күн. Кыргыздарда чөптүн 700 түрүн дарылыга пайдаланган. Кыргыздарда оюунун 3500 түрү бар, алардын ичинен 173 кыргыз окуй элек. Камчы өрүмдүн эле беш түрү бар. Кыргыздар камчыны отко жакпайт. Кыргыздар гана камчыны мойнуна илип кечирим сурайт. Кыргыздарда тамырдуу гармонунун эле 60 түрү бар. Бүркүттүн кыраакылыгын эле 65ке бөлүп айтат. Кыргыздарда улуттук тамак аштын 400 түрү бар, улуттук оюндун 500 түрү бар. Кыргыздар асманда үркөп топ жылдыз пайда болгондо эле чөп кушат деп билген. Кыргыздарда куда тоосунун эле 25 каадасы бар. Түрк элдеринен кыргыздар гана малды 12 жиликке бөлөйт. Кыргыздар күлүктүн 18 түрүн аныктаган. Кыргыздарда чүкөнүн 51 аты, чүкө ойноонун 50дөн ашык түрү болгон. Кыргыздар жылан үйгө кирсе да ак чачуу болуп аткан. Кыргыздар жылк нарктуу болгон жазда эле билген. Кыргыздын башына иш түшсө, жалпылап ашар менен чечкен. Бешикке баланын өлөрүнүн астына камчы, канжар, башына нан, оң колун бошотуп койгон. Кыргыздар асмандагы булуттун эле беш түрүн, кызыл деген сөздүн 26 түрүн билет. Кыргыздар эс көпүрөнү бузбайт, аккан сууну булгабайт. Кыргыздар кайберендин кайгырышы кечирбейт деп айтат. Кыргыздар уурулук, калп айтканды киши өлтүргөнгө туура келет. Кыргыздар илим далилдегенде гаплогруппанын. 15 миң жылдыктары бар. Кыргызда гана кан билген нарк күчтүү дейт. Адам мүнөзүнүн 100дөн ашык түрү бар, жоргонун эле жети түрү бар. Кыргыздарда сан жана 70 атага чейин созулуп, баатырдын 40 түрү бар. Кыргыз гана өзүнүн жоосунун атын баласына ыйгарат: Кенен Сары, Жолой, Коңурбай деп. Бул деген айкөлдүк. Кыргыздар да, мына бүгүн ынтымакты айтып атабыз. Дүйнөдө жалгыз ак бешимде гана буддизм, христиан, исламдын ордосу бар, үч диндин башын кошкон. Кыргыздарда 3500 өсүмдүк өсөт, ошонун 300, 500 Кыргызстанда гана бар, дүйнөнүн бөлүкчөсүндө өспөйт. Төрөкан бир китепти которуш үчүн мындан 3 кылым мурун 135 000 кой берген экен. Бул бүгүнкү баа менен 13,5 миллион долларга барат. Билимди канча бактаган. Кыргыздар дүйнөдө жападан жалгыз эл, азыркыга чейин малдын чучугун чагып жейт, себеби өтө калориялуу болгон. Кыргыздар түрк мусулман элдеринен жалгыз бозо салган эл. Бир таруу 1200 дан берет. Таруу эгинден үч эсе эрте бышат, муну Достоинство жазып берет. Талас дайрасынын жээгинде Ат-Лак согушун билесиздер. 1269-жылы Чагатай, Өгөдөй, Жуучу качкан. Дүйнөдө чийден жалгыз буюм жасаган кыргыздар. Чий кыргызчада чий, орусчада чий, англисчеде чий. Кыргыздар кеңеш судунун жазганына караганда, дүйнөдө байыркы сөөктөн буюмду биринчи кыргыздар жасаган, чоюнду, жезди, темирди биринчи кыргыздар жасаган, итти, жылкыны, бүркүттү биринчи кыргыздар үйрөткөн. Эң соңгусу, кыргыздар эркеги кызын сыйлаган, кичүүсү улуусун сыйлаган, шакирти устатын сыйлаган, калкы каганын сыйлаган.